магазинде реклама кылганбыз ушакта. Мына распродажа болуп жана холодильниктерин дагы сатып ушу магазинди жаап атабыз, башка бизнес ачкан атабыз деп. Мына көчө 24 саат боло элек реклама кылганбыз. Мына азыр магазиндин алдын көрсөңүздөр очередь ичип батпай атат. Мына ушунча машина келген. Я. Сатып алдырбы реклама? Мына вакилдер өздөрү айтты. Магазинди жаап атат. Sağ sarı. Girmeyiz bir sağ. Var ne girmiş? Ay var reklama kılasın karakoldun var ne? Bu olay. Şu reklama. Reklama şu. Bu kayısı. Sağ olun. Süt çok be. Öyle sen. Mına uşuncha başta geliptir jana uşuncha elder geliptir. Biz reklama bergenimiz bir sutka bolо элек. Özgөр bilesizler. Egerde sizler dagы ошо Таза Кыргыз каналына реклама бериште кааласаңыздар, бизге чалыңыздар. Менин атым Рыскелди. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.